Ассалому алейкум, туугандар! Назарыңыздарда Kia Carens 2017, Кореядагы баасы 10 миллион 700 деп атат. 2017 экен, 12 ай, почти 2018 жылкы машина экен. Бул мотор жагы, туугандар, дизель. Бул машина эң жакшы жери дизель. Дизель бензинге караганда берекелүү болот. Бул ички жагы, ички салону, мультируль, автомат, старт стоп. 8 миллионго берем дейт. 8 миллионго берчүдөй. Берем дейт, сүйлөш. Берем деди, 8 миллионго берет экен. Монитор бар, автомат коробка, 5, бул 5 орундуу. Мурунку Каренстер 7 орундуу болчу эле, азыр бул 5 орундуу болуп калыптыр. Бул арка жагы, караңыздар, үстүндөгү потолок да необычный, велюр, килемдерге окшогон материалдан экен. Бул ушундай. Бул арка тарабынан, арка тарабында камерасы бар, задний. Ушундай машина, туугандар. Kia Carens деген, жаңы, 2017. Дискалары, баллондору летний, повторитель поворотниги бар экен, бесключевой доступ. Километри 143 000 километр. Баардыгы авария болгон эмес, почти алмашкан жерлери жок, туугандар. Эми муну авария деле болгон эмес, походу. Өзү айтты, авария болгон эмес деп. Биз мына живойунан келип көрүп атабыз. В общем, ушундай машина, туугандар. Кимге жаккан болсо, байланышып сурап көрүңүздөр. Сиздерге алып Кыргызстанга жөнөтүп беребиз же Кореядан деле алып өзүңүздөр салып жиберсеңиздер болот. Дизель.